Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Мен 3 жылдан бери Ош шаарында жаш балдарды жана чоң балдарды воркаут боюнча машыктырып келем. Бизде бир көйгөй бар болчу 3 жылдан бери. Жайындасы, күзүндөсү биз бул жакта площадкада тренировка кылдыра беребиз, ал эми кыштын күнү бизде зал жок болуп калып, ошол зал бизде проблема болчу. Азыр бизге бул жактан зал таптык. Жүрсөң, бул жактын ичин кечээ тазалаганбыз балдар болуп. Буюрса, ушул жакты зал кылайлы деп атабыз. Ашар жолу менен эле бул жактын ичин бир сыйра ремонт кылып, ичин тренажерлор менен толуктап, камсыздап алайлы депчи. Кыштын күнү бул жерлерге турник коюп, отопление кирген, жарык бар. Ушул жакты бир сыйра ремонт кылып эле, тренажер менен тренажерлорду коюп толтурайлы деген ой максатыбыз бар. Эгерде кимде ким ушул жаштардын спортко болгон кызыгуусун арттырганга, өнүгүүсүнө жардам бергиси келгендер болсо, биз менен байланышып, байкелер, агалар, эжелер, бул жака спонсор болуп, демөөрчүлүк кылып, кааласаңыздар буюм, тренажерлорду берсеңиздер болот, кааласаңыздар келип жардам берсеңиздер болот, кааласаңыздар келип.